Assalamu alaikum, hurmatly YouTube sүйүүчүлөрү, Deniz Sak Intellektual TV kanalынын катталуучулары, сиздер менен мен Бакыт Сулайман. Достор, мен бир-эки контенттеримди ушул өзүн өзү өнүктүрүүгө, өзгөрүүгө багышталган ушундай контенттерди кетирдим эле. Абдан жакшы пикирлер болуп жатат. Эми мындай көрүүчүлөр көп болгон жок. Балки мындан кийин дагы көрүп калышаттыр, эми адамдарга керек болсо. Бирок абдан сонун пикирлер болду. Мисалы үчүн bir Алибекова деген кыз жазыптыр пикиринде ушул комментте. Мен сиздин ушундай мотивацияларыңызга абдан муктажмын дейт да. Анан мен аны карап отуруп ушул абдан ыраазы болуп, мына азыр ушул улантып жатам берүүмдү. Сиздер эгерде ошондой кандайдыр бир муктаж болсоңуздар, мен дагы сиздердин ошондой пикирлериңиздерге муктажмын да. Мына ошондой пикир болгондун силерге менин айтканым мотивация болсо, ал эми силердин пикирлериңер мага мотивация, мага мени шыктандырып, ушундай кайра берүүмдү чыгарууга шыктандырды да. Ошол эле Тони Роббинстин "Разбуди в себе исполина" деген өзүңдөн алыпты ойгот, өзүңдү ойгот, өзгөрүл деген китебиндеги мындан кийинки ойлорун дагы улантууну чечтим. Эми мен баягы китептеги оймо ой кандай болсо ошондой кылып айтпайм. Мен өзүмдүн тажрыйбама негизинен эмне жөнүндө сөз болуп жатат, ошону башка адабияттардан алынганын мындай өзүмчө иштеп туруп анан силерге айтып беремин да. Бул Тони Роббинстин бул жеринде мен силерге мурункусунда айттым эле. Ушундай 3 багыт менен жана 5 тактикасы менен, мисалы үчүн дене бойду, эмоцияны, дене бой, эмоция, мамилелерди, акчаны кантип иштетүү жана убакытты кандай башкаруу, ушундайлар жөнүндө ошол нерселерди башкарып биз өзгөрүү үчүн ушундай тактикаларды колдонушубуз керек деп. Эми достор, бул жерде биз кандайдыр бир нерселерди башташ үчүн, ошол биз айтып аткан тактикаларды колдонуш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биздин мисалы үчүн ушул азыркы отурганыма же болбосо сиздин дагы бир нерсе кылып атканыңызга, каякта жүргөндөрүңүзгө качандыр бир кезде мен моуну кылайын, мен муну кылайын деген туура жана туура эмес ушундай кандайдыр бир чечимдердин негизинде келгенбиз да биз. Мен балким азыр ушинтип отуруп калгандыгым, мен мындан дагы жакшы жерде отурушум мүмкүн эле. Мен кандайдыр бир туура эмес чечимдерди кабыл алып, туура эмес жолдор менен келаткандырмын. Силер дагы кандайдыр бир башка нерселерди кылышыңар керек эле. Ошондо биз аттиң мен мурда мынтсем болмок экен, мен тигинтсем болмок экен деп биз ошол кезде туура эмес чечимдерди чыгарганыбызды кийин анализдейбиз да. Ошон үчүн кийин жакшы нерселерге 5 жыл кийин же болбосо 10 жыл кийин же болбосо 1 жылдан кийин жакшы жыйынтыкка, натыйжага жетиш үчүн азыртан туура чечимди кабыл алышыбыз керек да. Максатты коюп туруп, ошого жараша аракетти кылып, ушундай максатты коюп, мен ушуну кылам деген нерсенин өзү чечим. Анан жөн эле мындай буну кылсам жакшы болот эле, муну кылыш керек эле деп койгон, ага аракет кылбаган нерсе бул чечим эмес. Чечим болдуңбу? Железно ушул нерсени мен кыламын, мен өзгөрөмүн деп туруп аракетти кылыш керек да. Сөзсүз түрдө адам чечкиндүү болуш керек. Эч кандай сен чечкинсиздигиң дагы кандайдыр бир натыйжаларга алып келет. Чечкиндүүлүгүң дагы. Мен мисалы үчүн мындай принципти карманамын да. Баягы орустарда мынтип коет. Лучше ошибаться, чем нерешительным оставаться дейт. Эми кыргызчасы былжырап, кандай десем, шалдайып кала бербей, адашсаң дагы бир чечимге кел, чечкиндүү бол дейт да. Адашасыңбы, адашпайсыңбы, бир чечкиндүү болушуң керек да. Анан үңкүйүп эле отуруп эле эмне кылышым керек, мен мынтип калдым го, мынтип эч качан ойлонуп бир жерде турбагыла. Өзүңөрдү күйгүзүп жок кыласыңар да, сөзсүз түрдө. Мына мен кечеки пикирлерден уксам, мен эмне кылышымды билбей калдым, ушундай деген сөздөр бар экен да. Эч качан антип силер духуңарды түшүрбөгүлө. Себеби бардык нерсени биз адамбыз, бизден кыйын кездерде деле бар. Мисалы үчүн жанагы Ник Вучичтерди көрүп атсаңар керек, эки колу, эки буту жок, ушундай адамдар мотивация берип, ушинтип өзүнүн эмоциясын жакшы алып жүрүп, ушундай адамдар бар. Ал эми биз болсо 6 саныбыз аман туруп, бардык нерсе колубуздан келип туруп, анан алсыз болуп, мынтип жардам сурап, кыйналып бир ушинтип. Жок достор, биз ар бирибиз, биздин ар бирибизде ушунчалык бир уникалдуу мүмкүнчүлүктөр бар да. Аны ар бирибиз билишибиз керек да. Ар бирибиздин өзүбүзгө жараша
mümkünçülük, talantlarыбыз бар да. Sen balki mırday alбаганың менен sen жакшы жазасың, sen жакшы сүйлөшөсүң. Sen байкасаң өзүңдүн bir elden özgöçölүгүң бар да. Ошол özgöçölүгүңдү таап туруп, чечимди чыгарып, чечкиндүү болуп, алдыга кетсек эле биз эч качан bir кем болбой жакшы жашайбыз да. Ошондуктан чечкиндүү болушубуз керек да. Ушундай дайыма bir ошол Пинтасевич, Исхак Пинтасевич деген дагы тренер бар. Ошонун тренингинде көрүп калдым эле. Профессордон сурап, сиз bir окуучу сурайт да, агай айтып койбойсузбу, ушундай максаттарды ишке ашырыш үчүн, бактылуу болуш үчүн кандай болуш керек, эмне кылыш керек десе, анан тиги профессор ал үчүн туура чечимдерди чыгарыш керек дейт да. Анан деп анан студент дагы жөн калып, туура чечимди кантип чыгарат десе, туура чечимди чыгарыш үчүн тажрыйба болуш керек деп коет. Анан тажрыйбалуу адамдар туура чечим чыгарат деп. Анан студент дагы жөн турбай, анан тажрыйбаны кантип топтойт десе, тажрыйба болуш үчүн туура эмес чечим чыгарыш керек деп айтат да. Анан ошондой биз баягы бир нерсени кылып, анан ал нерсе биз каалагандай натыйжага жетпей калса, духубуз түшүп, же болбосо бир банкрот болуп, бүт акчаларыбыз кетип калса дагы түшүп, сүйгөнүнө жетпей калса дагы болбой, иши өзүнүн кылган чечим үчүн күйүп, өзүн күйгүзүп, ошондой кылган туура эмес да. Ал тажрыйба ал деген жөн гана. Бул сен мисалы үчүн бир банкрот болсоң, же болбосо дагы бир кандайдыр бир туура эмес көңүлүңдөгү баягы оюңдагыдай нерсеге жетпей калсаң, ал үчүн жүрөгүңө жакын кабыл алып, ойлонуп, бир ушундай нерсенин кереги жок да. Бул бизге бардыгы тажрыйба, достор, тажрыйба. Мисалы үчүн ушул лампаны чыгарган адам деле 1000 миллион жолу күйгүзүп жанса дагы болбойт, болбойт бул десе, жок, мен дагы бир эмесин көрдүм, мен дагы бир способун көрдүм деп отуруп, акыры ошол нерсеге жеткен да. Биздин ар бир адашканыбыз, биздин ар бир туура эмес кылып аткан нерселерибиздин бардыгы бул жөн гана тажрыйба. Аны эч кандай жүрөккө жакын алып, башка кылып нерсенин кереги жок да. Мына достор, туура чечим кабыл алганга, чечкиндүү болгонго аракеттенишибиз керек да. Убакыт, мен убакыт жөнүндө айтканда силерге айтканмын, убакыт күтүп турбайт. Тык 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 кете берет. Ошондуктан дайыма чечкиндүү болуп, аракет кылып, аракет деген бир нерсени кылып туруп эле анан моуну кылышым керек деп мынтип койсоң, ал нерсе кылынбайт да. Ал сөзсүз түрдө аракет кылышыбыз керек. Ошол нерсени жасашыбыз керек. Чечкиндүү болушубуз керек. Ошол нерсеге кылабыз деп туруп, кыймылдап аракет кылбасак болбойт да. Мен силерге ушул ойлорумдун акырында досум айтып берген анекдотты айтып берейин. Муну мен көп жылдар мурун уктум эле. Баягы биздин кыргыздардын чечкинсиздик, жалкоолугу жөнүндөгү макалда бир өзбекти, анан дагы бир кореисти, бир кыргызды 3 аралга коюп, бирден коюп, анан колуңардан келген нерселерди кыла бергиле, эмдиги жылы келебиз деп тамак ашын дайындап коюп, анан кетишиптир, эксперимент жүргүзүп. Анан кийинки жылы келсе, кореис укмуш сонун нерселерди салып, дыйканчылыктарын күч алдырып, аралды вообще эле сонун кылып коюптур. Өзбекке келсе, өзбек андан дагы өткөрүп сонун кылып коюптур. Өзбектер дагы аябай мээнеткеч калк болушат го. Анан кыргыз жашаган аралга барса, ошол аралдын ортосунда бир таш бар экен, ошол таштын үстүнө соксоюп, малдаш токуну отуруп алып, эки колду мынтип алганмыш. Мынтип отурат экен, мынтип коюп, анан келишип, "Эй, эмне болду отурасың?" десе, "Движение кылыш керек эле, движение" деп коюп, достор. Көрдүңөрбү? Биздин кыргыздардын чечкинсиздиги, жалкоолугу, ушул жерде дагы бизде менталитет бир ошондой болуп калганбыз да. Мен элдин баардыгын эле жалкоо деп жамандабайм, аябай. Мына мисалы үчүн айрыкча Америкада жүргөн досторго мен ушунчалык өзбектер айтмакчы аваз кыламын да, мындай суктанамын дегендей сөздү түштүктө өзбектер аваз деп коюшат да. Ушунчалык аракет кылышып, компьютердик курстарды уюштурушуп, ушундай чечкиндүүлүк чечимдерди чыгарышып, мына азыркы пандемия кезинде дагы ойлонуп отурушпай, элге жардам беребиз дешип, ушундай туура чечимдерди чыгарып, булардын жардамына, башка нерсесине биз абдан муктажбыз да. Ал эми мамлекетибизди азыр карасак, ошол биздин өткөндө карантин кезинде кандай чечимдерди чыгарышты. Мына ошол туура эмес чечимдеринин негизинен ушунчалык
Бул жерде дагы жоготууларга учурадык, башка нерселерге кылдык. Ошондуктан достор, чечимди чыгарып биз аракетте болушубуз керек да. Менин бүгүнкү айткан ушул темам ушул Тони Роббинстин ушул китебинен алынганы чечим жөнүндө болду. Албетте Тони Роббинс мен айткандай кылып айткан эмес, ал абдан татаал сөздөр менен айтыптыр. Мен негизинен ушул чечим деген нерсесин түшүндүм дагы, анан силерге ушул өзүмдүн башындагы нерселерди, чечимден билгендеримди айтып бердим. Дайыма достор, духуңарды түшүрбөй чечкиндүү болгула. Чечкиндүү адамдар гана жакшы ийгиликтерге жетет. Ушул нерсени унутпагыла достор. Баарыбыз мындан кийин чечкиндүү болобуз.